milyon somdan yardımın görgözüp süreğinin görgözgün. Orozon ulu gününe birbirisi jamandabaylı. 12 olan mıktı da şu 12 olan tanıdıp geçken. Де 9-чы майда жеңишти каалайм силерге 10 миң. Мына утсактагы, утулсактагы ар дайым биз менен жүрүп атасыздар. Ушундай силерди көрөрмандарга чоң рахмат. Саламатсыздарбы, урматтуу Жылдыз Тайм YouTube каналыбыздын катталуучулары. Бүгүн 21 март, өзүңүздөр билгендей эле баарыңыздарга маалым болгон Көк Бөрү оюнунун бүгүн финалы болот. Эң эле мындай элди колдоп келген Ынтымак командасы менен Достук командасынын оюнун биргеликте көрмөкчүбүз. Улуста өзгөчө түптөлгөн командалар бар. Dağır Süyüşmen, Aytıp Kete Turgan Nelse, Ağayın Turanlar, her bir Oblastı Federasyonu, Prezidentimiz milyon somdan yardımın görü gözüp süreğinin görü gözgün. Demek, Nesüyler dağı bulat, olsun, Anan Sırtkarı dağı özünüzdün mıktı, İşterman Şigitlerimiz dağı, her bir Oblastı oyuncuların kondop gelişi, автобус аттарды алып берип атышат. Оюнчулардын жемчөөн, аттардын жемчөөн бүт барын алып берип атышат. Бир шартты түзүп берип атышат. Рахмат. Бул өтө бир каржыны, көп каржыны талап кылган оюн. Өзүңөр билесиңер. Аттардын баасы 20 миң, 30 миң, 40 миң, 50 миң доллар. Айтчаңыз, сразу болот болгон. Бүгүнкү күндө Көк Бөрүнүн Çalında, Inkıma komandası, Üşümay. Çok kötü verdi. Görüşlerden süreçlerden dağı Ümit Dinağı Ulan Asakiyev'de Gay elbini gay. Almaşı tura mes bolgan eken. Kalsınlar, kalsınlar, jardamçılar. Dostluk. Açmayın jok. Dostluk. He, başı gile yürüyecek hep, şu. Kapitan, oyuncularını bize kalk kardeş. He, dostluk. Dimo, kapatın, dimo. Ну, не знаю, но я не помню, кто это. Ну, да. Все, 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 волнуй, воинчилар, достук. Чиинди бер жагына чыктылар. Эрежеге башы келеди. Оюн таластан, оюн таластан калыстар менен талашпай жок. Биякта протоколдор жазылып атат, оюндун аягында гана өзүнчө Terslim al tak boyun dolas boşuk boyun. Gitti. Hop kaçak. Hey dostum. Artık açık payısın abi. Yereceğini karmakla da. Hop gel kalan. Hop gel. Gitti.
Gönlü git burdun. Zargan'da oyun git otan. Udama. Kandır bitken. Özgeç oyun. Oşanday. Oşan işin. Şengiz Aytmatı Farağız'ın sözünü dayım aytık ile. Yenen belgen yeni oyunu. Rüklerini bizge muras kaltırgan. Atalarlardan arımağına kumduğun barav. Dip Şengiz Ağağız'ın tam ay aytılgan sözü. Atalarlardan kumduğun bar. Kayrı Lüşan'ın kıntı bakamadası oyun. Sücerine kulağına Жеңишке жеткен ынтымак командасынын бир мүчөсү Ратбек уулу Нор, саламатсызбы? Саламатчылык. Бүгүнкү оюн кандай болду? Бүгүнкү оюн абдан жакшы болду. Алла Таалам биз жака буйрук койгон экен. Достук командасы да Кыргызстандын эң булуң бурчун чоюп турган команда. Өткөндө ошо группалык оюнда утулуп калдык эле. Жарым финалда Сары Өзөндү утуп чыгып, кайра финалда беттешип, утуп алдык кайра достукту. Бул оюнга канча убакыт даярдандыңыздар? Бул убакка негизи bir ay çalıp toluk dayanlandık. Baldarus, Atarus, Barıcakşı. Kırgız elinin bugünkü Jas Mayram men kutuptayım. 21'si Norus Mayram men kutuptayım. Anan sizlerin komandanızlarına iki can oyuncu koşulup duru. İki can oyuncu kanday oyun görgözüştü. Ne gizli? İki jas balavuz aldan jakşı oyun görgözmök ne gizli? İki on ten atı tramval kalıp şu. Kiyin koyunlarına jakşı dayırdan jakşı oyun görgözüp tabi. Alar da mıhtı ola. Talas'ın эң күчтүү балдардын бири Талас областы сборный болуп 12 бала мыкты да ошо 12 баланы тандап келишкен. Алар да мыкты бала. Бул оюнга биз 1 марттан баштап сбор башталган. Мындайча айтканда 21 күн болуп калды. Ошо. Анан бул оюнга кошулган жаңы эки улакчы бар экен, алар кандай оюн көргөзүштү? Ооба, алар жаш оюнчулар. Буюрса көптү үмүттөндүргөн келечек жаштардыкы дейт. Биздин жаш балдарыбыз буюрса копулубуз толду. Анан мурдагы жылы билишибизче Өмүрбек Эсенул аябай бир Месси деген атка таан болгон э. Бул сиздер деген азыркы упайдын көпчүлүгүн ким салды негизи эле? Көбүнчө биздин чабуулчуларыбыз бар. Майрамбек, Нуржан, Өмүрбек,
ошол чабуулчуларыбыз көбүнчө кулак салды. Чоң рахмат анда силерге ийгилик. Мына бүгүн баарыбыз күлүп отурабыз. Бул да өтө кубанычтуу күн. Кудай буйруса. Мына утсактагы, утулсактагы ар дайым биз менен жүрүп атасыздар. Ушундай силерди күйөрмандарга чоң рахмат. Ассалому алейкум. Талас эли, баарыңыздарды жеңишиңиздер менен куттуктайм. İyilik bol versin, karamazan noroz olsunlar, kavul olsun. Kulay mürsa toğuzunda dağı, cengiş kesetel ha. Assalamu alaikum, körmandar. Bugünkü cengiş isminin, bu gündü köpten beri kütkönmüz. 12 olan arkasından şu jetekçiler, jetek tepçirgön. Oşoların bağırdığın Allah razı olsun. Bu cengiş, şu 12 olan şu jetekçiler tükemez. Talaz elin, Kırgız elin cengişi. Şu Kırgız'ın kök bölüzü önü görsün, ösü görsün. Hoş ol, çok rahmat bağırınızlara görmem. Yılın mıklı ulaştısı Esen Ulu Ömürbek'e. Sabır, sabır. Assalamu aleyküm. Bağırınızlar, bugünkü bayrağınızlar ben kutuktayım. Karmağın orazanızlar kabul olsun. Ne niyet kılsanızlar, Allah'ım niyet isteri jetkisin. Bugünkü oyun, Allah bir tarafa nasip kılıptır. Şempiyon bulduk buyursa. Bu cengiş hem bizde gelemez. Бул жалпы Кыргызстан, Кыргызстанда жети областта ынтымак командасынын көрөрмандары бар. Баарыңыздарды жеңиштер менен куттуктайм. Анан достук командасы жөнүндө турам эмес нерселер жазбайлы соцсеттерде. Алар да күчтүү команда. Кандай болду? Бүгүнкү оюн чында мыкты оюн болду. Бизге матч реванш деп коюшундай болду. Буга чейин жеңилгенбиз. Буда жеңдик. Чында көрөрмандарга кызык оюн тартуулдук болуш керек. Аябай сонун оюн болду. Анан сиздин каймана атыңызды Кара Дөө деп коюшат, э? Ал ысымды негизи элдер ыйгарды белесизге. Эми бул кичинекей кезим менен айтып калышкан эми элдер. Ага эч Нааразылыгым жок да. Анан бүгүнкү оюндагы минип чыккан атыңыз кандай оюн көргөзүп берди? Атым жакшы. Бул аттарда өтө чоң сыноодон баягы таразадан өтүп келет бул командага. Ынтымак командасына көп ат кире албайт. Ошо Талас областынан мыкты болгон үчүн ошо ынтымак командасына кирет. Мыкты ат буюрса жакшы өзүм ойлогондой жүрүп берди атым да. Анан ар бир эле командада бир мыкты оюнчу бар да, бирок сиз достук командасынан кимди айта аласыз мыкты оюнчу деп? Манас Байкедан башка. Достук командасы мыкты болгон үчүн биз 3-2 жеңилдик да. Буга чейин булутка чейин барганбыз. Албетте команда алыс болуп турган болсо көп счет болот же ушундай болмок. Команданын баары мыкты деп ойлойм. Ошол себептен биз 1 очко, бирде алар жеңет, бирде биз жеңет. Ошол себептен баардыгы тең мыкты деп ойлойм мен. Чоң рахмат. Өзүңүздөр көргөндөй эле ынтымак командасы менен достук командасы оюн көргөзүп, ошол учурда ынтымак командасы жеңишке жетти. Ал эми тилекке каршы достук командасы 2, ынтымак командасы 3 упай менен ийгиликке жетип отурат.